Бүткүл ааламды жараткан Аллах субханала таалага чексиз мактоолор болсун, ушул күнгө жеткизген. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам салам жана салаваттар болсун. Ушундай мына, Кудай буюрса, бүгүн аалымдарды күтүп атабыз, ушул күнгө жеткизип, ушул ааламдарды жакшы узатып алайлы. Ден соолугубуз чың болсун, аксакалдар ушундай дайыма төрүбүздүн көркү болуп жүрө бериңиздер. Ден соолугуңуздар чың, өмүрүңүздөр узун болсун, ынтымакчылыгыбыз бекем болсун. Эсен аман ушу бүгүн ушул маракени өткөзүп алайлы, э? Амин. Куш келипсиздер. Тезго майрамыңар менен бардыңар. Туруп туруп Э, сүрөткө. Рахмат. Өзүңүздөрдүн Биздин кыргыз элибиз бардыңыздар. болсун. Ичтимайны ошо ак жакшы күндөргө, тойлорго, жакшылыктар иштетелик, э. Мына ушул үйлөрдө жакшы тойлор, жакшы иштер болсун. Баардыгын ушу мына келаткан майрамыңар менен, эгемендүүлүк Кыргызстандын мына 30 жыл болуптур, Кудай кааласа. Мындан ары дагы көп көп жылдарды күтөлү, майрамдарды күтөлү. Баардыгыңа Алла Таалам иман берсин, инсап берсин, ден соолук берсин. Үй бүлөңөр менен тынч аман, элибиз, журтубуз тынчтык аманчылыкта болсун, заманыбыз тынч болсун. Баардыгыңа үй бүлөлүк бакыт, ушундай ынтымакта болойлу, аксакалдарга ден соолук, узун өмүр, күч кубат берсин, жаштарга иман берсин, инсап берсин. Амин. Oh Allah the Almighty, Allahu Allah. Protect me and guide me, Allahu Allah. Oh, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. حسبي ربي جل الله، الله الله، ما في قلبي غير الله، الله الله. Келдик, балакебиз. Келин, келин. Кандай, аманбысыз, тынчпысыз? Келин, отуруңуз. А, мына жерге отурасыз. Кел, ошо меймандарды койгула. Жок. Эми отур. Келе жакшылык. Урматтуу коноктор, бул жерге кирген себеп, биз ушул жерде Сибирь жергесинде ушул кыргыздын уругун көбөйтөлү деп ушул үйүбүздү курдук эле, ушул үйүбүзгө пата берип койсун деп киргиздик. Конок кыла турган жерибиз, бул жака киребиз азыр. Ошого бир жакшы каалоо тилегиңиздерди айтып, ушул үйдөн, ушул жерден кыргыздын уруктары көбөйсүн деген максат менен. آمين ربي أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Алла Таалам баардыгыбызды, Кудайым, өзүңдүн ошо жараткан дүнүйөңдө алтын башыбызды аман кыл. Баардыгыбыздын ырыскыларыбызга береке бер. Кудай Таала, узун өмүр жаштарды бер. Ар кандай кырсык, бала, оор сыркоолордон тышкары кыл. Ушул жерде, мына ушул жерде жердеп жашап аткан мекендештерибиздин баардыгына тынччылык, аманчылык бер. Бул дасторкон жайып аткан аксакалдарыбызга, Кудайым, тилеген тилөө максаттарына жеткир. Алла Таалам, ушул жерде көбөйүшүп, ушул жерде ырыскы таап, ушул жерде Алланын ыраазылыгын алып, эл журттун алкышын алган жакшы маанайда жашаштарын, Кудайым, өзүң насип кыл, я Раббал аламин. Аллахым, дубаларыбызды кабыл кылып, эки дүйнөнүн бактысын ар бирибизге насип кыл. Алыңыздар. Келиңиздер, келиңиздер. Жогору өтүңүздөр. Келиңиз, келиңиз, Бактияр. Аманчылык берсин, ихластарыбыздын, ниеттерибиздин баардыгын кабыл кылсын. Кудайым, баардыгыбыздан Алла Таалам өзү ыраазы болсун. Урматтуу коноктор, сиздерди кыргыз коомунун атынан жакшы келип, Кудай кааласа, 2 күндүк уюшулган эгемендик күнүбүзгө байланыштуу келгениңиздерге чоң алкыш айтабыз, рахмат айтабыз. Жана бүгүн жана эртең Иркутск шаарында Кыргызстандын маданияттуу күндөрү деп кулактандырдык. Түштөн кийин саат 3:30да башталат, анан эртең кечке эгемендикти биз менен болуп берсеңиздер. Бул биздин Иркутск областы кыргыз диаспорасынын төрагасы Эрмамат акабыз. Баягы кечигип калдык. Кой беребиз. Коебуз ичине. Бирөө жарым коебуз, жатат. Эртеге кечкесинде эме кылбайбы? Эшик ачып берсе, Өзү кайда ошондой да? Ол көк бөрү ошентип деп башталат, анан ат менен куушуп. Молодец, пап, молодец. Өнөр бар экен да. Өнөрүң бар десең да. Ооба, экен. آمين. آمين. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Алла Таалам баардыгыбыздын күнөөлөрүбүздү кечирип, айыптарыбызды жашырып, Алла Таалам өзүңүн ак жолуңан адаштырбай. Кудай Таала ырыскыларыбызга береке, өмүрлөрүбүзгө береке бер. Кудай Таала ошо баардыгыбыз тосуп алып аткан ушул жердеги аксакалдарыбыздын баардыгына, Кудай Таала, жакшылыктарды жаадырып, урук тукумдарын көп кыл. Ушу алыс жерлерде жүрүшөт, Кудайдын ыйманын, жүрөгүн жоготпой. Кудай Таала үрп адатыбызды жоготпой, ошентип кармап жүрүштөрүнө, Кудайым, өзүң жардам бер. Ошо Шайбек мырзага да, Кудай Таала, узун өмүр бер. Өмүрүнүн аягына чейин эл жердин кызматын кылып, элден алкыш алып, Алла Тааланын ыраазылыгын ала турган тагдыр жазы, я Раббал Аламин. Баардыгыбыз ушу алакан жайып аткан баардыгыбыздан өзүң ыраазы болуп, эки дүйнөнүн бактысын бер. Чоң рахмат. Биз туруп эле кечинде жолугат окшойбуз, буюрат эле. Кудай Таала ынтымак берсин. Ушул жерде аксакалдарыбыз бизден ушу кыргыздын үрп адатын кой бербей, ушул жерге улуу баштарын кичүү кылып, таң заардан келип бизди тосуп атышат. Кудай Таала ыраазы болсун сиздерден. Алла Таала, силер динди сыйлап атасыңар, ошентип мейман сыйлап атасыңар. Кудай Таала силерди сыйласын. Алла Таалам баардыгыбызга жакшылык берсин. Эртеңки эгемендик күнүбүздү кут кылсын. Башыбызда турган жетекчилерибизге кайрат, күч кубат берсин. Жүрөктөрүнө элдин күйүтүн салсын. Кыргызстаныбыз ошо өнүгүп өсүп, дүйнөгө таанылган мамлекет болсун. Кудайым көздөн сөздөн сактасын. Ошо эгемендүүлүгүбүздү түбөлүк кылсын. Алла Таала сүйүнүчүбүздү узак өмүрлүү кылсын. Кыяматка чейин ошо Кыргызстаныбызга балдарыбыз жашап, ошол жерлерде небере чөбөрө жетелешти ар бирибизге Кудай Таала насип кылган болсун. Алла Таалам ниеттерибизди кабыл кылсын. Эң күчтүү дуа. О күчтүү дуа ушу, мисалы үчүн, Кыргызстандан келип дуа берет. Абдан жакшы дуалар берди. Яғни ошолордун дуасы сага тийсин. Алланын нуру сага тийип турсун. Алланын баардык жакшы сахабалардын кызматтарын, ошолордун кызматы сага тийсин. Ошондо ушу биздин кара көз жигиттердин, балдардын дуасы тийсин сага. Эч жаман нерсеси болбосун. Ушу алган нерсең өзү менен өзү болуп, жакшынакай болуп туруп, ушу весь элдин, Кыргызстандын боюнча жана ошондой ушу Россиянын дуасы боюнча баардык дуасыга тие берсин. Илайымда ишиң илгери болсун. Эмне ишке ойлогон максатың ушу сага, бала чагаңа, үй бүлөңө тие берсин. Жана сен менен кошо иштеген балдарга да тынч берсин. Одан эрте Шайбек экен, Шайбек дайыма ушу иштери абдан жакшы иштер болду. Себеби дегенде мындай көзгө алган иштерден болду да, аз күн ичинде жакшы иштерден болду. Ушу көз тийбесин, дайыма сен ишиң илгери болсун. Бала чакаң тынч болсун. Үй бүлөң да жакшы болсун. Кандай болсо, ушу нур сага тийип турсун. Рахмат. Эки Шайбекке. Канча күндөн бери кызмат кылгандарга эми айтып коюңуздар. Мына жаштар канча күндөн бери ушул муфти келет деп мына даярданып атасыздар. Мына кыргыз үйлөрү, мына ушул биринчиден алган кыргыз үйү ушул ак жол той, жакшы үйлөрдөн болсун, ушул үйдө дайым тойлор болсун, жакшыларга жумшайлык. Экинчиден, мына Шайбек ака, сен ушул сыйласаң, сен Алла сен сыйлаган болсун, үй бүлөңө береке берсин, ушул кафеңде жакшылыктар, тойлор болсун, жакшылар болсун. Мына ошол канча туугандарыбыз, баардыгыбыз мына ушу алымдар зыярат кылып, ошолордун дуасын алдык, ошолордун дуасындай ошолордой алым болушка биз ниет кылайлык, ошолордой алым болуп, ошолордой жумушу ниет кылайлык, балдарыбызды да ушундай тарбияга ниет кылайлык. Анан бүгүн ынтымагыбыз бузулбасын эч качан, ойноп күлүп, ушундай дайыма ушундай алымдар тосуп, насип кылган болсун, жакшылар болсун. Буларды Ана бисмиллахи болсун. Ана бүгүн Кудайга шүгүр, мына жакшы меймандарды узатып алдык. Ушулардын Берген дубалары, мына аксакалдардын берген дубалары ушу Шайбек экөөңө тең Алла Таалам насип кылган болсун. Тапканыңардын баракасын берсин Алла Таалам. Ойлогон ойго жеткиле, тилеген тилегиңерге жеткиле. Шайбек, сага Алла Таалам ушу иман берсин, инсап берсин. Мына ушу элди баардыгыбызды бириктирип, мына этте ынтымакка чакырган главный сен болуп атасың. Анан этте, Шайбек экөөбүз, сага дагы мына ачылганы, Кудай кааласа, мындан биягага тапканын баарын баракасын берип, тойлорго буйрсун, жакшылыктарга буйрсун. Отургандар баардыгыңа ушу Алла Таалам ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Баардыгың ушу ойлогон оюңарга, тилеген тилегиңерге жеткиле. Заманыбыз тынч болсун, эл журтубуз аман болсун. Ошол, амин. Эгемендирик Кыргызстаныбызды бударан эги болуп кетсин. Мына Шайбек укабызды ден соолугун берсин. Мына ушул чоңдорду дайыма той болсун. Раискаям ден соолук талайбыз. Хаммабыз ошондой ынтымакчылык кылып, эгемендүүлүктү жакшы күзөтүп алайлы. Көрдүңүздөр, адамдардын ичине кандай сөздөр көп. Сүйлөп алгыла. Майрамдын алдында, эгемендик байрамында. Эме сүйлөй берсем дагы болуп кете берет. Майрамда ушунчалык мына мен мисалы үчүн ушу сыймыктанам ушундай элибиз, журтубуз, Кудай буюрса, көз тийбесин, ушу баатыр шаар болсо, баатыр эл дегендей, ушул Кудай буйруп, насип кылса, эртең ошол сөздү мындай амалга ашырабыз. Бүгүн башталды. Кудай буюрса, эртең ошо эгемендүүлүктү дагы чыныгы баткенин көрсөтүшкө насип кылсын. Ден соолугубуз чың болсун, дайыма ынтымакчылыгыбыз ушундай бекем болсун, улууларга урмат, кичүүлөргө иззат болсун, дайыма ушу кайда болбой талашканыбыз урмат сый болсун. Анан ушул мына ука дасторконуң ушул мына кафеңде мындан ресторанга айлансын. Ушундай улуу инсандар дайыма келип, ушул кут береке үзүлбөсүн. Раис, сен да мына ишти мына аракет кылып атасың, ушул иштерди Кудай буюрса, жакшы акырга чыгарып, эртең ушу өткөндөн кийин дагы ушу чогуу ушундай бир жакшы майрам кылганга насип кылсын, а? Амин. Рахмат баардыгыңыздарга. Дагы жүрөгүмдө ачкан бар, сүйлөп. Раис, Раис сүйлөп кой. Раисти ошол сүйлөп келсе да, мына эмне дейт энди. Биринчиден, ушул эрте келе жаткан эгемендүүлүк күнүбүз кут болсун баарыбыз да. Ошол эгемендүүлүк күнгө жапатырма баардыгыбыз ошол жерде халгер карабай катышып, өзүбүздүн абыр, өзүбүздүн эме ар намысты коргоп, жакшы өткөзүп алыш насип этсин баардыгыбызга. Анан ошондой эле ушул жерде, Шайбек досум, мына өзүң дасторкон эмне, кандай тилек максаттар менен жайган болсоң, ошол тилек максаттарыңа жеткин, досум. Ошол балдарыңдын, кыздарыңдын оозун көрүп, ылайым ошо аяш менен бай бесе болуп карагыла. Анан ушул жерде ушул жаамат ушу келип, ушинтип мени колдоп, ушу бизди колдоп, Баткендин абреге деп келип, ушинтип иштеп бергениңиздерге сиздерден Алла ыраазы болсун. Аксакалдар, акалар, сиздер ушу дубаңыздарды берип, постоянно колдоп, ушинтип бизди колубузга кол, путубузга пут болуп, ушинтип дем күч берип турганыңыздарга Алла ыраазы болсун сиздерден. Баарыңыздардын тилеген ой максатыңыздарга жетиңиздер, эч кимиңиздер оорубаңыздар, ар дайым ушинтип биримдикте болойлу, ынтымакта болойлу. Амин. Сенен сүйлөп кой. Сенен лицосун, сенен ма лицоңа жакшы. Лицо. Пайгамбардын сүйлөсүн койгон адамсың, давай сүйлө. Куш сиздер деп кой. Баардыгыңыздарга келип аткан майрамыңыздар менен. Баардыгыңыздарга ден соолук, узун өмүр. Кудай кааласа, ушул майрамды жакшы, тынч, эсен аман, ынтымакта өткөзүп алайлы. Баардыгыңыздарга бала чакаңыздар менен, үй бүлөңүздөр менен тынчтык, амандык, ден соолук бар болойлу, аман болойлу. Ушинтип жүрөлү. Өзү ар жерде сүйлөп жүрүш керек. Сүйлөбөсөң, сүйлөбөй жүрө бериш керек. Сүйлөй бериш керек. Анан болсо турдуганда калайын. Жашаңыздар. Келиңиздер, арыбызга ооз тийиңиздер, коомдорго ооз тийиңиздер. Келиңиздер. Кана, кадеңиздер. Горячий де, горячий. Кылып аткан жигиттер, келиңиздер, мына арыбыз коомдордон. Анаке, ана. Коомдордон мировой, хозяины жарабай деп. Өхө, келсиңер, келсиңер. Келдиңиздерби? Жашаңыздар. Баягы токтоп атабыз да. О, нияка. Ошол жака да барат окшойт.